Той, театр ичи холодняк, акындар сал голодняк. Я тоже знаю по-русски, байке, не думай, меня порожняк. Оюңда чыктың утам деп, оп тартып мени жутам деп. Ооба, сес көрсөтүп мен чыктым азыр сепилиңди бусам деп. Ой, антсең айтууга туура келет таң акыл эси жукам деп. Сүрдөнбөй, байкең, ырдай бер гана, сүзүшүп көрчү букам деп. Сен айдоочуну кыйнаба, ала белден кусам деп. Ойлонуп кетип баратам, ой, мен сизден балким учам деп. Ооба, сага ошентип осуят кылдыбы пайгамбарым Мухаммед? Ал айтканың адал иш, о чем ты, брат, говоришь? А ты пускаешь беспредел, об этом турат товарищ. Баракелде. Эй, один удар пускаю, потом будешь паралич. Эй, ярый, братишка, послушай, я тоже сильный кара күч. Күрпүңдөйсүң тим эле, күрөшөм десең, кана түш. Ой, кара колдун төрүндө кылбасаң болот жаман иш. Өзгөчө кетип барасың, байкең, азыр өзүңдөн алам анализ. Анализ алсаң, албетте менден автол чыкпайт таң, анткени мен эмесмин камазист. Катыктуу, байкем, өзүңсүң жалаң тарбиядан моралиш. Айткан сөзүң бул белем ак маңдай болсун нур менен. Ар дагым, байкең, алым сабакты токтотолу, анаң айтышып көрчү ыр менен. Бул алаканын чапкандар Амантай байкем айткандай айта түш деп жаткандар, кошконун бизге чапкандар, кошо түш деп жаткандар, кубаттап турсаң, албетте кубанып калат жаш балдар. Мага окшогон, албетте, махабатка мас балдар, тук эмең окшош карачың, акыл эсиң ас балдар, ой, айта берсе сас балдар. Албеттең айткан сөзүм бул белем, комузумда кыл белем, кооздоп турсаң шыр белем. Ай, жылдор жыл менен бүгүн кээде шаңдуубуз, кээде кайгырабыз муң менен. Албетте көлдөн чыккан акынсың, ардактуу ысык көлүмдү кана бир сүрөттөп берчи ыр менен. Амандашып ыр менен, андан акындар баштайт жарышын. Мен эмес, калкым коноко, мен каалайм колуң чабышын. Аябай жакты байкемдин жанатан обон салышын. Акындын баары туздаш даамдашым, акындын баары таанышым. Ай, баракелде. Акыл эсиң аспала деп жанатан айтты, байке, жакпай калды кагышың. Көпчүлүккө кошулуп, көпчүлүк менен олтуруп, байке, мен бүгүн көлүмдүн коргойм намысын. Ал эми сүрөттө дедиң, ал жагын, байкең, аткарайын талабың. Тетиги мына мезгилиң келди, жарышчу. Улан менен сан таштай убакыт келди кагышчу. Кагылайын Ысык Көл канча кылым карытты. Карап көрсөң тетиге, эзелтен берки тарыхта, боомдон бери өткөндө босогосу балыкчы кетирген кайгы капаны. Эй, ээрчитип, байкең, эс алып кеткин жайындан, ээрчитип бала чаканы. Жолпу журтум бүт билет мына жогору чыккан атагы, дүйнө көңөй кеткен атагы, мына ким билбейт Чолпон Атаның. Ал эми көлүбүзгө келген соң, байке, кыдырып кеткин эринбей. Мына түндүгүнө барсаң, керемет жери барбы тоңдун жериндей, эл барбы тоңдун элиндей. Дал ошол жерден Майраң апам жай алган, ажалдан артка чегинбей. Майра апам жүгүнүп келип келиндей, агайын тууган калк үчүн ай ошол жүгүрүп берген. Ал эми жети өгүздү көргөндө желпинип жүрөк ээлирмей, кыргызга пайда келтирген кен барбы кыргыз кениндей? Кыргызга пайдаң азыраак, бирок башкалар эмген желиндей. Ак сууга келсең, керемет ал мүрүк калат терилбей. Күзүндө келсең, керемет түшүмдөн эл журт көрүнбөй. Ал эми түп жагына келгенде эс алып көлгө чөмүлмөй, жыргалаңдын суусундай мына шалпылдап агып көбүрбөй. Дүйнөлүк бизнесмендерди суктанткан ай ошол чөп барбы түптүн чөбүндөй? Ал эми кара колду көрдүңүз мынаңысы көлдүн төрүндөй. Канчагаң ачкан кучагын мына карыным ачты дедирбей, баарысын айтып бере алам, баарысын айтам ээлирбей. Ошол арыдагым, байкем, жанымда Ысык Көлдүн абасын, Ысык Көлдүн суусу бар ар бир жүрөк канымда. Ысык Көлдүк болгонго, ой, калкым, мен дагы ыраазымын багымаң. Эми кандай ырдайт деп күтүүдө калкым, эл дагы күтүүдө, көлүм жери дагы. Акырындап шарпылдайт мына толкундун Ысык Көл дагы. Кыргыздын жерин кыдырып, кыргыздын элин сыдырып, кыдырып көпкө жүрөсүң. Кыргызды бүтүн сүрөттөп, байкең, айтып бер анда сен дагы. Эй, сага көңүл бурайын, ой, санатымдың сунайын. Жалгыз көлдүң мактайсың, жаркытып элдин чырайын. Сени регионалист акын деп бүгүн репрессияга тыгайын. Бүгүн акындар айтчың, эй, сөз бекен, ой, агайын көрчүң, эй, көз бекен? Жети дубан кыргызды айтылмаган, эй, эппекен. Репрессияны жеңгенбиз, бизге депрессияң, эй, кеппекен. Бул Ысык Көл дегени кандай жер? Ыйык суусунан жуунуп, балким ачса курсагың, чиркин балыгын жейсиң, эй, кууруп. Ош, Жалал Абад, Баткени кандай жер? Жакшысын сыйлайт туу кылып, жаманы качат, эй, куулуп. Бул Талас дегени кандай жер? Кечке фасоль багам деп кебетең кетет, эй, туруп. Бирок кампайтат күлчө тай менен камырың колгоң, эй, жууруп. Сары Өзөн чүйүм, эй, кандай жер? Баары жашайт койнундан, эч ким жүрбөйт, эй, мунуп. Ал эми Нарын дегени кандай жер? Биримдиги муштумдай, биринде жок, эй, куулук. Таман чыкмаң, эй, жылкыда тарсыят чучук, эй, буулуп. Коногу келсең, эй, койнуна кородон коюн, эй, сууруп. Кадырлуу Кыргызстанда дегеле калганга шүгүр, эй, туулуп. Сүрөтү бар, өзү жок, сүйлөйүн десең, эй, сөзү жок. Карайын андан эң артымда алтыным Майраң апабыз, бүгүн жазганы келдим, эй, жарпыңды. Сага кээ бир пенденин чиркин мамилесиң, эй, салкынбы? Бир кезде 5 жыл чыкпай сахнага, чиркин беделиң канчаң, эй, тартынды. Толгон эл билет баркыңдың, эй, чиркин тойчубек билбес, эй, баркыңды. Кыргызды бүтүн сүрөттөп, байке кыдырып айттың термени термеден. Беттешип бүгүн турасың мына кара колдук эл менен. Алдыңарга айтышып, мен дагы намысты кармай төңдөнөм. Ысык Көлдү бүтүн сүрөттө деп коюп, регионалист деп чыкты. Башында салып тузакты, мынчалык куулук көрбөгөм. Билесиң, термени жүрөк тең жаттайт, термелүүң адам кем жатпайт. Эл менен болсоң кадырың сенин эл жоготпойт, эл сатпайт. Көлүмдөн чыккан уул болсом, ай, көлүмдү мен мактабай ким мактайт? Албетте, байке, сага нааразычылыгымдың айтпайым, байкем, кымбат коноксуң. Кандай сыйды көрөм деп, байкең, ойлонуп келдиң жол бою. Азыр алдыңа тартам устакан, кетерде жабам торкону. Акыны сенсиң элиңдин, байкең, акыны сенсиң торгою. Калыстарга да чоң милдет сиздей акындар үчүн оңгою. Мендей үй ээсиң үчүн милдеткен, байке, эзелтен салткен кой сою. Сага окшогон гана кан чыгарып мен үчүн, ай, ошол садага эле болсун тоң коюң, эй. 3 мүнөтүңөр калды, урматтуу акындар, келиңиздер. Көрдүм Ысык көлдүн каймактарын. Керемет ырларымдын арнап баарын. Казакстандан боордоштор келип жатсам, кайрыгымды сал бир аз арнап баарын. Көркөм инем, алтыным, туратым эй, көлүмдүн көтөрүп жүр байрактарын, ай эй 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 эй. Ак жолтой мамалактай бөбөгүмсүң, артыман арубакта жөлөгүмсүң. Жетегин алтын майраң апакемдин, желбирете турчу сен, ай, желегимсиң, ай эй эй эй. Сен айтпаган бул дүйнөдө сөз калбасын, сен жүрбөгөн бул дүйнөдө кез калбасын. Асыл оюң калайкаң акындарың арубакта шашпастан тез арнасын. Айтайын алардын ыргагышып, Ала Тоо маламаттан өткөн башың. Кучактасам ак жолтойду кучагыма, куюлгусу кере берет көздөн жашым, ай эй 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 эй. Ардагым, Ысык көлүм, кара колум, ардактап чапкыладың мага колум. Асыл бир асыл сонун ырларды айнат, чертилсин комозумда сага колум. Ардактап келинин, эй, кыздай көргөн, аман бол, касиеттүү, эй, кара колум. Кыска кайрык убакыт болуп калды. Ардагым байкем ырлары аябай катуу сезилет, чаңдандырган дүйнөнү. Жана тоң коюу деген сөзүмдү кичине түшүнбөй калган өңдөнөт, башкача чыкты бир кеби. Түшүндүм, эл журт түп коюн, бул акындын баштар бүт жоюн. Көрсөң уйкаштык деген ошондой айтылат экен күт жоюн. Мен тоңуңа барып кой соём, анан соймок бир белем түп коюн. Жеринде келип ырдайбыз мынаң апабыз кымбат майранын. Апабыздын артынан мен дагы тилди кайрадым, мен дагы жолдон тандадым. Ардагым байке, сен дагы так ушул жолдон тайбагын. Түшүрбө дейсиң желегим, намысым барда жүрөктөн, ай, көлүмдүн жерге тыштата койбойм байрагын. Ой, баракелде, рахмат. Рахмат. Сен айтып жүрсөң ой башын, сезели кыргыз жол башын. Сойгон коюңа ыраазымын, сенин жаныңда мен жеп жүрөйүн кой башын, сен баштап жүр той башын. Ай, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, алдыңыздарга Баян Акматов менен Турат Жумаев бүгүнкү экинчи айлампанын акыркы жуптары болду. Келиңиздер, анда эмесе урматтуу калыстар тобуна кезек берсек, адеп.